Assalamu alaikum. Arabanızlar Urmatto Teskavar kanalının görücüleri salamatsızlar be. Biz Borbor kalıyoruz Bishkek şehrinde cüreyiz. Satlatırgan üyelerde Çekiden tartık görsüyordu vatavuz. Kezekte satlatırgan Daha bir üy var. Al Erkindik köçesinin 205. dereginde Ceyhaşkan. Buna ol ilk taraf tu köçe. Bu prospekt Bishkek'teki Civek yolu prospektisi. Bu cerde Erkindik bulvarı mene kesilişet. Bu park. Bulvar tuğandar. дал ушул кесилиште жашыл түстөгү бишкек петролум май куюучу жайы бар дал ушул жерден сиздер ушул көчө аркылуу түз ылдый түшөсүздөр эркиндик көчөсү түз аягына чейин түшүп бара бересиздер жакын эле урматтуу биздин көрүүчүлөр кадырма мекендештер алыстабай турасыздарбы биз сатыла турган үйгө жетип келип калдык азыркы биз көрсөткөн эркиндик бульварынын уландысы эркиндик көчөсү мына ушул Сіздер жібек жолыдан түп түз эле ылдый ленинград көчөсү менен кесилишкен жерден дагы бери кесип өтөсүздөр ылдыйраак түшүп келсеңиздер ушул эркиндик көчөсүнүн эң аяғына 100 метр жетпей жолдың оң жағында 205 жүз бешинчи даректе мына ушул чақан жаңы ремонт болған үй турат ушул үй сатууга болор а

ашыкча адам деле кирбейт ашыкча унаа деле кирбейт анан уна коюучу жайлар да мына бак дарак эгилген жерлери да кенен экен да э кенен экиден машина батат жакшы мынабу кайноол экен туугандар слива алча бар экен бул дарактар да сизге караштуу дейми э караштуу бүт эле түшүнүктүү үйдү жаңы ремонт кылдыңызбы Я. кышында бүттү былтыр полный кап ремонт болду да жаңыдан Бұл өзі жаңы құрылған үйбі же ескі үйді капремонт кылдыңыздарбы эски үйдү капремонт кылдык бүт оңдоп түзөөдө бүт оңдолдук шуақтарынан бери түшүрүп жаңыдан шалып ичинен бери только сөөгү эле эски сөөгү эски калганы бүт жаңы үй зал кухня беш түшүнүктүү бир чекеден баштай беребиз дарбазанын сыртында мына көчө жакта көрүп турасыздар евро брусщатка басылыптыр бул жерге дагы унаа коюуга мүмкүн экен мына бул жагына чейин улаптыр чек араңыз эми ушул дубалдын башталган жеринен мына бул жерге чейин экен да э дарбазаны турсуз жидкий травертин тартыптырсыз дарбазанын ичкери тарабына унаа коюучу жайга навес жасалыптыр э эки унаа батат эки унаа батат үйдүн чатырын караңыздар чатыры мына күрөң түстөгү металл черепица менен жабылыптыр боковойлору фронтондору дагы кагылып жасалыптыр көрүп турасыздар азыр эми бир чекеден көрсөтө беребиз бул болса чоң дарбаза заманбап гүлдүү дарбазадан коюптур бул жагында мына калиткасы бар экен сиз ачып берип турсаңыз мен секин кирип көрө берейин э кана айтып берип туруңуз бисмиллахи рахмани рахим мына айткандай эле эки унаа батат экен кенен э алып барып тээ төргө чейин киргизип койсо жер қанша сотик чыгат 5 сотых чыгат беш сотих чыгат мына аурасы жакшы чакан бир үй бүлөгө жете турган үй экен да баардык шарты барбы ичинде бар баардыгы бар центральный канализация центральный канализация газ барбы бар? газ бар барбоон газ бар суу бар свет бар отопление бар баардыгы бар экен да жакшы экен да сонун эй О, арқасында да жері бар екен. азыр ал жақты да барып көрсөтөбүз Көше жақтағы дуал менен үйдің ортасында дағы 2,5 метр аралық бар екен. Терезелері бардығы пластик болып тұр, сыртына темір, решеткаларын дагы кадаптыр кондиционер иштеп турат туугандар жүрүңүздөр кирип көрөлү ушул эшиктен киребизби ооба ушул этениеб бул Бұл эми бут чечмек экен туугандар жерге бутту чечип анан құтты сиздердин куттуу үйүңүздөргө кош келдик жаркыратып ғой, а? зор болуптур ремонт лган эмеспиз да ремонттон акчаны аябай өзүбүзгө жашайбыз деп жасаганбыз да а эмнеге сатып атасыз анан акча керекпи эмне жок бул жактан эми башка жакка кетип атабыз да көчүп кетип атасыздарбы ошон үчүн да э ошон үчүн сатып жакшы мына негизги эшиктен ичкери киргенде эле бұл жерге мына 4-5 беш метрге кафел басылыптыр мына гүлдөрү бар мунун астында теплый полу бар экен э датчиктери турат теплый полу бар экен ваннага да кирген бул жака даы а мында болсо чоң күзгү коюлуптур туугандар бөлмөлөргө чекеден кире берет экенбиз бул болсо ортодогу коридор экен эми оң жактан баштайлы мына биринчи эшиктен кирели бул жагы а бул жагы санузел экен а санузель душевой туугандар душевая кабина бар экен төрүндө күзгү раковина унитаздары коюлуптур вытяжкасы бар екен потолок полу бүт жасалыптыр туғандар Бұл жағы жақсы мына эшиктер да мына апапакай сапаттуу жакшы эшиктерден коюпсуз э жакшы ички даборлору да кагылыптыр мына эми бул жагы ашканасы экен ашкананын рабочий зонасын қараңыздар бұл жағына оң тарабына сплошной тэ төргө чейин эмерек коюлуптур орнотулуптур Vıçka var ki, gaz elektro peçka, su, moyka, filtreminin. Filtreminin işi pasoda mı işte, maşına can gibi olur mu? Ama ne oldu? Bit can gibi hey, bu pasoda mı işte, maşına bit. Hmm, var, bunlar kalan mı? Kalan bunlar. Kalan. Bu cıkta çok kovar ki, aslında K bir daha aparat var. Mikroval Novka. Hmm. Hala dinlik büt barı var iken daha çeşeğen ha? Çeşeğen bulduk, dayar da şartı. Zor iken ne? Büyük koca ikeleri, Eğer mümkünçülüğünüzdür, tuğra gelse uygulayınızdır da. бул үйдү алганга аракет кыла бериңиздер мына ремонтун дагы жаркыратып жакшы кылыптыр бүт сиздер үчүн шартты түзүп коюптур мына муну көргөн үй кожойкелери жата калат го мында бир терезеси бар экен күн чыгыш тарабында жайгашыптыр отоплениясы бар экен күмүш түстө жасалган боелгон ремонт болгон үй экен эми кухнядан сырткары бөлмөлөрдү чекеден тааныштыра беребиз мына бул бөлмө бул спальный детский экен э орточо да орточо спальня туугандар мына чакан Бір адамға орын коюлуптур бул бұл болсо шкафтары менен туғандар. бөлменің турасы 3 метр ұзындығы қанша бір үчкө төрт он эки чарчы метр чыгат э мунун дагы күн чыгыш тарабында терезеси жайгашыптыр потолоктору бүт гипсокартон болған а а натяжной ба баягы матовый натяжной экен кичи лампа люстралары илиниптир а еме анын қарама қарсысында бұл жағында дағы бір чакан бөлме бар екен булчу детскийби детский бул а Бұл дагы екен. мына бул бөлмөнүн туурасы 2 метр ал эми узундугу төрт метр 2-ге 4, 8 чарчы метр чыгат экен көчө жагында үйдүн астанасы тарапта 2 терезесі бар екен. Жарық бөлме екен туғандар. отоплениясы бар екен, а? бар бұл жерге буюрса бүгүн коноктор келет эле бүгүн конок маараке жакшылык күнді демек біз жакшылык күндө майрам күндө мынандай жаңы ремонт үйге келіп қалып калыптырбыз конок стол стулу коюлуптур жумшак эмереги коюлуптур ремонту жакшы болуптур Бұл зал экен туурасы төрт метр ұзыны қанша жети метр чыгабытөрткө жети зима лета жай кышын иштеп тұрған кондиционер бар екен азыр бөлменің ичи коноктордун келишине муздак бұл болса терезесі терезеси қалың екен подоконниктері подоконниктери өте өтө қойылып тұр отопление батареясы дағы екі терезенин астына чугунный коюлуптур туугандар ал эми потолок натяжной екен матовый екі чоң люстра чекелеріне кичи лампалар бүт бары ілініп асылып тұр. қонақтар келсе қонақтардың келісіне дасторкон уже даяр болып қалып тұр бұл жақта чоң экран антенна бе кирген антенна бар интернет интернет бар бар жақсы екен анда бұл қонақ бөлмесі болды мен полын сіздерге таныстырып қояйын баардык эле бөлмөлөрдүкү бірдей екен а э пол э түз бірдей түстө екен мына молочный цвет ламинант экен туугандар астыңғы плинтустары дагы мына бийигинен коюптур заманбап жакшы болуптур а бул төрдөгү спальня екен а спальня чакан бөлме узун туурасы төрткө төрт он алты шаршы метр чыгат екен мында да бир терезесі бар екен ремонты жарқырап жақсы болып тұр Таза тытқан чакан спания екен туыдар. Ошұра бір бөлме, зал менен 2 бөлме, аа, бул жакта 3 бөлме, а менен 4 бөлме коридор деп эсептеп айтабыз. Ал эми кухня менен 5 бөлме болду туыдар. Ремонту жакшы болуптурбу? Жакшы болуптур, а? Мына сөгү eski үй болсо дагы анын ремонтун заманбап кылып эми колдон чыгарбаңыздар үйдүн баасы канча 87000. 87000 доллар а? кеми барбы кеми бар сүйлөшсөк болот да эми э болот сексен жети доллар кеми бар сүйлөшөбүз э обмен вариант вариант бар однокомнатный квартирага болсо болсо же элитка квартирада жакшы түшүнүктүү демек варианттары бар экен баасы сексен жети миң доллар кеми бар экен бул жагын эми өзү менен чалышып сүйлөшүп келишип алып аласыздар бул болсо навес широкий жасалыптыр туурасы эле бир жети метрди чамалайт экен жарыктары коюлуптур а бүт коюлган бүт коюлган бул жерге болсо үйдүн алдына евро бручатканы улантып басып бул жагын өзүнчө навес кылып коюптур бул жагында эмне кошумча улап кургансыздарбы топкасы бар топка болгонбу отопление ушул жактан тең а газ кириптир газовый котель коюлуптур кышында ушуну менен чыктыңызбы быйыл ушу менен чыктык алты миң чыкты ш айынабы айына алты миң айына алты миң машинасы кошумча летний кухнянын шарты уюштурулуптур газы кириптир да газы бар о зорго мына жагы э а байке бул зор ғой? жакшы сонун экен э жашыл зона бар турбайбы а балдар футбол тебе тұрған поле бар екен экен кааласаңыздар жаш көчөт эгип бул жерди жапжашыл бақша кылсаңыздар болады екен бұл жақта роза гүлдер майда көшеттер бар екен аларды да кейін секин секин жылдырып жылдырып алыш керек э мына алмалар бар екен бұл жерде жер қанша дедіңіз ошонда беш сотх беш сотых айланасын бүт тосуп биік қылып дуалдың да үстін крышасын жаап туғандар те төргө очок гана навес кылып коюптур үч очок арбикюрный анысы да барбы э Анда көрүп коелу биз менен чогуу болуп туруңуздар алыстабай туруңуздар мына навес анын нары жағында да стяжка тегіздеп тегиздеп қой, ал жерге не план болды эле Бұл жерге бир нерсе кылам бе? Бұл жерден тамак жасап отуруп жайкы летний терраса навес данв түшүнүктүү а бул болсо үч очок чоң казан нарагында печкасы бұл жерге ғой бұл жерге дагы келген үстінде бетінде кафель іші иши тұр а кафель іші қалды светтер тартылган жақсы екен жақсы екен а мынау чыгып турган трубалардан суу чачырап чыгабы чыгат жақсы екен суны шашыратып қойса үйө үйге дагы мындай салқын ауа болуп турса керек а кечинде дем болбой а іштеттіңіз бе а мына мына азыр иштеп баштады туугандар көрдүңүздөрбү напор кандай болуп атат жакшы элеби напор күндүзү бир слабыйраак А, жакшы жақсырақ болады. Жақсырақ. А, демек түсінікті. А, мына жерден краникти ачсаңыз эле баардыгына кетет экен да бардыгынаа жакшы экен сонун сексен жети миң доллар кеми бар Документтері так элеби баарыта баардыгы бар Бардығы бар паспорт кызыл китеби полый мага жакын жерде мектеп керек бала бакча керек мечит керек ушуларды айтыңшы. мечит бар ленинградский мечит бар мектеп бар балабақша жанында бүт бар маркет аптека бар эки жүз метр аралықта транспорт эми қайсы ленинградскийге ба ленинградскийге чыкса да болады анан советскийге чыкса болот советскийге жакын советский бияк жақын а и советский жакын болот түсінікті онда жақсы екен ленинградскийге де жақын жақсы екен сонун эми кимге насип кылаар экен кимдир бирөөнүн бешенесине жазды да сізге игілік каалайм жақсы сатып алыңыз жакшы мээнет кылыптырсыз эскини оңдоп көркүнө чыгарып коюптурсуз эми муну бирөө алат да бирөө жашайт да жыргап маза кылат экен да ишиңизге колуңузга береке аллах таалам сизди сиздин бала чакаңызды колдоп коргоп турсун мен анда жыйынтыктайм бул үй бишкекте эркиндик көчөсүнүн эки жүз бешинчи дарегинде жайгашкан туугандар эгер жакса экрандагы телефон номурларга чалып байланышып алсаңыздар болот экен мен өз милдетимди аткардым көрсөтүп тартып, тартып сиздерге маалыматты Malum attı, koydum. amançılıkta görüşü Kelgen yolun olun benin kayrağa